Қарғашалы оқия кече 3 октябрьда түштен кейін саат 3 жарымдар шамасында Чүй облысының Соқылық районындағы Достық айылындағы атталған анда Маевка айылынан күн-түні көзде бағытылған номер 18-ші автобустың айдаушысы айылдың кіреберісіне келіп тоқтаған. Бірақ көрініп тұрғандай бұл жерде аялдама дағы жоқ. Ошондай атайын жол белгілері дағы орнатылған емес. Мұның аяғы кішкентай баланың өлімімен аяқта отырады. Алынған мәліметтер бойынша номер 18-ші автобустан ақырқылардан болып Даушыл Достық айылының кішкентай тұрғыны 5-ші класстың оқушысы түшкен, бірақ ал ешке ілініп қалып мұны айдаушы байқамай айдап кете берген. Мұның есепетінен өспірім дөңгелектің алдында қалып бірнеше метрге шейін сүйреліп барғаны айтылуда. Оқия қатталған жер қанға бойылып тұрады. Бішкек шарындағы номер 70-ші мектеп гимназияда оқыған 11 жаштағы Мырза Жұмақалиев адаттағыдай сабақтан шығып үйіне автобусменен келе жатқан. Алдын ала алынған мәліметтер бойынша өспірім Достық айылынан түсіп жатқанда гүрменің болысы автобустың ішіндегі темірге ілініп қалып транспорт орнынан қозғалғанда құлап түсіп артқы дөңгелектің тәуелінісінде қалған. 5-ші класстың оқушысы алған ауыр жарақаттарынан ұлам өзіне келбей Бішкек травматология және ортопедия ілімі изілдеу борборында қаза болған. Смотрю. Пацан. Қарасам еле бала жерде жатыптыр, денесі жанчылып қалған екен. Автобус аны үстінен тепселіп кетіптір. Әлеме жүргіншілердің айтымында өспірім түшкенден кейін ешік жабылып, рюкзак ішінде қалып қалған. Автобус орнынан қозғалғанда ал үзіліп кетіптір. Ушундан улам бала дөңгелектің алдына кирип кетип, автобус аны 3 метрге чейін сүйрөп кеткен екен. Бұл жолменен біздің ойыбыз бойынша жаш бала автобустан түшкенде капюшонда салаңдап жүрген болсу ушул жерге кирип калганда. Бул кирип калганда автобус ордунан жылганда, эшик жабылганда, кып чылгандагы бул болжол менен да ушундай болот атта, ушул жака кирип калган. Бирок бул деталь завод производитель менен өзү коюлат да, буну биз койбойбуз. Технический требования да бул деталь коюлуш керек. Мектеп окуучусун тейлеп кеткен автобустун рулунда 34 жаштагы Нурлан Серенов отурган. Ал жакшы иштегендиктен Маевка Күнтүү каттамынын бригадирине чейин көтөрүлгөн. Бишкек жүргүнчү автотранспорт ишканасында 8 жылдан бери эмгектенген Нурлан Сереновтун жалпы айдоочулук тажрыйбасы 14 жылга жетет. Андыктан бул окуяда айдоочуну түздөн түз күнөөлөөдөн алыс болуу керек дешет Бишкек жүргүнчүлөр автотранспорт ишканасынын өкүлдөрү. Биринчи маалыматтар боюнча бул капюшондун шнуру деп айтылып атышат да, рюкзак эмес. Автобус эшиги жабылган маалда айдоочу уже алдыга жылган. Бирок баланын жашы да кичинекей, бою да кичинекей болгонунан ал автобустан күзгүдөн көрүнгөн эмес. Автобус жабылганда ылдыйкы жерде турганда ал баланы көргөнгө мүмкүнчүлүк болбой калганда шопурдачы. Ана силер муну айдоочунун күнөөсү деп эсептейсиңер же кокустук деп эсептейсиңер? Эми азыр кимдин күнөөсү, кандай кокустукпу же айдоочунун күнөөлүүсү дегенди бул тергөө амалдары азыркы уже иштеп жатат. Аны Сокулук районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөө бөлүмү тастыктап, анан бир жыйынтыкка чыгып корутундусун ошондо чыгарат болуш керек. Бишкек шаардык мэриясы каза тапкан баланын жакындарына материалдык жана психологиялык жардам берүүнү тапшырган. Ошондой эле айдоочуларга жүргүнчүлөрдү ташууда коопсуздукту күчөтүүнү эскертишүүдө. Шаар жетекчилиги баланын өлүмүнө алып келген окуя тыкыр иликтенэрин жана айдоочуга укуктук баа берилип жоопкерчилиги караларын убадалашууда. Чоң автобустун айдоочусу, тим более эл ташуучу, ал элди салып атканда жана ошондой эле түшүрүп аткан кезде көңүл буруш керек. Элдин баары түштүбү же элдин баары кирдиби, киргенден кийин деле ошондой түшкөндөн кийин деле баарын жакшылап карагандан кийин эшиктердин жабылганын, жабылбаганын баарын тактагандан кийин жылыш керек да ордунанчы. Ошондой болот. Эми анын баарын калганын Сокулук районунун РОУДУсу аныктайт. Алынган маалыматтарга ылайык, бул факты Сокулук райондук ички иштер бөлүмүндө кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүштөн алынды. Ошондой эле баардык тийиштүү экспертизалар дайындалып, номер 18-ci автобустун айдоочусу кармалып, Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө 2 суткага камалды. Ал эми унаа айып короосуна киргизилип, учурда тергөө иштери башталды. 11 жаштагы баланын өлүмүнө алып келген кырсык Даушул Ясин Бенс үлгүсүндөгү Маевка Күнтүү каттамы боюнча жүргөн номер 18-ci автобустун катышуусунда болгон. Учурда жүргүнчүлөрдү ташый турган коомдук транспорт Чүй облусунун Сокулук районундагы Шопоков шаарчасындагы айып аянтчасына токтотулган. Көрүнүп тургандай ошол мектеп окуучусу чыккан эшик азыр кулпланып, наминтип бек турат.
Бүгүн 11 жаштагы Мырза Жумакариевдин сөөгү жерге берилди. Аны акыркы сапарга узатуу зыйнатына номер 18 автобустун айдоочулары, Бишкек шаарынын вице-мери жана аппарат жетекчиси катышты. Беш баланын атенеси ортончу уулун жоготуп зарга акшап жаткан убагы. Бирок достук айылында бул окуя атенелерге жана айдоочуларга сабак болгон эмес дейм. Авария катталган жерде коомдук транспорт дагы деле ойду келди токтоп, ал эми чоң жолдун ары жагынан берки өзүнө мектеп окуучулары чуркап өтүшүүдө. Бул жерге жөө жүргүнчүлөр үчүн атайын белгилер салынбаса, мындай кейиштүү окуя кайра кайталануу коркунучу бар. Нурзада Сыдыкбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.